Эмеси жок экен, даамы жок экен, анан кийин баягы машинасы жок экен деген да, подарить этейин деген болуш керек. Ошентип айтканда, анан Соболев айтат: «Жок, кокуй, биз өзүбүз беребиз, сиз кое туруңуз болсо да, биздин бала го», — деп, ошондой тамашалашып сүйлөштү деп Симакул айтып барар эле Кунаев менен Соболев. Анан бияктан келип, андан кийин заслуженный берет. Караш бүткөндөн кийин, татып бүткөндөн кийин, анан кийин бир күнү, бир жылдары, 70-жылдары Брежнев келет да. Бияка келгенде, анан кийин бул резиденцияда отурган жерде, анан Караш киносун көрсөтөт Брежневке. Брежнев көрүп туруп, анан кийин айтат: «Бул кандай бала, бул эмне бала, наамы барбы, жокпу?» — деп. Анан кийин эчкимге наамы жок болсо да, заслуженный кичине берели деп турабыз дегендей темада айтат да. Анан кийин: «Кокуяды, силер бербесеңер, мен берем», — деп, анан кийин «Документиңерди эртең мен учарда мен алып жүргүл» деп дегендей темада айтат. Анан эртеси документтерди алып кетет. Анан Симакул да билбейт. Анан кийин алып кеткенден кийин, илгери «Известия» газетага чыкчу эле да. Мындай наам бергенде эле сразу «Известияга», газетага. 2 күндөн, 3 күндөн кийин Симакул экөөбүз, анан тиги Нурсейит бул жерде отурат, иним Султан баласы, агамдын баласы, анан ушулар барып отурсак, анан кийин бир бала келип калды айылдан, шаардан, Фрунзадан газета көтөрүп алып. «Ой, Сүкө, мынау газетте окудуңузбу?» — деп. «Ой, кана?» — деп. Анан кийин ошол жерден, айылдан туруп алып, анан Симакул көзүн көрүп, анан «О» деп, анан ошол жерден куттуктап, анан кийин «Кокуй» деп, анан кийин кичине ырымдап, коз союп дегендей. Анда дүкөн дегенде баягы арак шарак дегендей жок дегендей, ой коку чуркап, аны иштеп сатып алып, анан айылдан ошол внезапно отуруп алып, абактын ичине отуруп алып, ошол жерден Симакул дагы: «Ой, мен күткөн эмес элем, ырас болуптур», — деп, ошондой наамды алган, СССРдин наамы берген. Рахмат. Эми ошол, анан калган кинолордун болсо, эми мына Симакулдун эми жагы кинодон эмес, жанагы сүрөттөрүнөн өзгөчө. Мына кечээ күнү, мурдагы күнү выставка ачылды, Симакулдун өзүнүн персональный выставкасы. Анан кийин дагы бир выставка ачылды, 80 жылдыкка карата Кыргызстандын сүрөтчүлөрү Симакул жөнүндө тарткан. Эң мындай мен барып көрдүм, көрсөңүздөр да болот, жакшы сүрөттөр бар да. Кинолордон ар түрдүү, мындай ар түрлүү сонун сүрөттөрү тартылган да, жаш сүрөтчүлөр тарткан жакшынакай сүрөт иштери бар. И Симакулдун өзүнүн сүрөттөрү бүт баары эле ошол айылда болгон окуя, сүрөттөгү эмелердин баары тең. Рахмат, чоң рахмат сизге. Аксакалдардын баары тең ошо чоң-таштыктар, бүт баары эле чоң-таштыктар. Кинодо ошол, анан немеде сүрөт көргөзмө сүрөттөрүндө. Рахмат. Саякбай Каралаевди билесиздер. Саякбай Каралаев менен Симакул Тоголок көчө, Тоголок молдо көчөсүндө бир ай көчөдө жашашчу деп. Тоголок молдодо дворец, мынабу Малая Арена, Спартак стадионунда Симакул барашты үйдө турчу. Ал эми Саякбай Каралаев Московский менен тетиги Тоголок молдодун бурчунда жазуучулардын үйү деп коет, азыр деле бар, илгери букинист магазиндин үстүндө Саякбай Каралаев жашачу. Симакул ал кишини 10 жылга жакын тарткан, чоң сүрөтү бар. Ошол 10 жылга жакын тарткан, үйүнө барып эле атасындай болуп калган, агасындай болуп калган киши менен ошо кобурашып собурашып, жармасын ичип дегендей Саякбайдын. Анан бир күнү базарга кетип баратыптыр. Анан кийин: «Ай, эмне болду?» — десем: «Ой, могу талкан алып келейин деп баратам», — деп, «Каякта сатат талкан?» — деп. Анда Көк базар, площадь Победада азыркы, анан ошол жерден, анан кийин: «Ой, Саякбай атам жиберди эле, талкан алып келчи», — деп. Анан талканга баратам деп, талкан алып барып, жармасын ичип, ошол киши менен көп жыл тарткан да. Рахмат. Рахмат, рахмат, чоң рахмат сизге. Терең ыраазычылык билдиребиз Сүйөркул. Рахмат. «Атам өлсө өлсүн, атамды көргөн өлбөсүн» деген мына ошо кыргызда жакшы кеп бар. Жакшы маалыматтарды ала алдык. Биз жанында жүргөндөй, кечээки Фрунзени биз дагы өзүбүздүн көз алдыбызга элестетип алдык окшойт. Сахнанын сыртында биздин элдик марафонду коштогон кыргыздын эстрада жылдыздары бар. Сиздердин алдыңыздарга анда кол чабуулар менен Жылдыз Тутуева эжекебизди чакырып алсак. Чайпалбай да төгүлбөй. Элестигели бүт дүйнөгө таркады кыргыз өңү чокмор өңүндөй. Это Жолон Мамутов. Жолон Мамутов убагында кимдин, Чыңгыз Айтматовдун, Союз кинонун Чыңгыз Айтматов башкарып турган да 20 жылга жакын. Анан ошондо Жолон Мамутов жардамчысы болуп, секретарь болуп иштеген да. Илгери аты секретарь деп койчу. Анан Жолон Мамутов көп жылды Симакул менен чогуу жүрүп калды, жашап калды. Анан Симакул илгери 60 жылдык эме, бүткүл союздук Ленин комсомол сыйлыгын алды да. Анан ошо Жолон Мамутов ошондо комсомол баягы курагы. Анан Жолон Мамутов ошондо Ленин комсомол сыйлыгын алганда Рысмендиев Алмаз деген бар болчу. Секретарь болуп келсем, кыргыз Кыргыз комсомолдорунун ошол учурдагы жетекчиси болчу. Жетекчиси болчу. Анан ошондо тиги Москвадан Симакул ошодон, ошол жактан съемкада жүрүп, ошол жактан анан кийин Ленин комсомол сыйлыгын алды да. Анан алгандан анан кийин баягы, анан кийин бул жактагылар Молдогазиев, Рысмендиев бүт баары тең, ошондо Таштемир жок болчу, ал ким, Таштемир Айтбаев, алар бүт баары тең, ушу комсомолдун бүт баары тең бул жагы көчүп барышкан Москвага. Кокуй биздин кулунубуз ВЛКСМдин премиясын алды деп. Анда чоң иш болчу да, ВЛКСМ премиясын алды деген. Анан кийин барып алып, анан кийин ошол жакта барып тосушуп Москвадан, анан кийин отурушуп алып, анан кийин арак сарактарды ичип дегендей, Симакулдун премиясын жууп, анан кийин биз тосуп алдык мына иним Нурсейит экөөбүз аэропорттон. Анда эски аэропорттон тосуп алып, анан кийин биз кымыңдап кетип баратабыз деп, окуй бүтүмө премия алды, 60 миңдей ушундай акча алды деп уктук деп, биякта туруп алып Фрунзедан. Анан бирдеме алып келе жатат го деп биз сүйүнүп барсак, аэропортто түшүп, эч ким жок деп келди. Жакшы ойногон, мынтеке волейболчу эмес, ал лыжа тепкен боюнча Кыргызстандын курамасында ойногон. Ошол экөө барып келген Ленинградка волейболдон. Анан волейболду биз эң улуу агабыз Бакиядан үйрөнгөнбүз. Эң улуу эмес, баягы бешинчи, төртүнчү агабыздан үйрөнгөнбүз волейболду. Ал жакшы мындай кыйын ойночу да. Бою кичирээк, бизден кичирээк болчу дагы, анан кийин бой 1000 карыш, бой 1 карыш, секрет 1000 карыш деп илгери чалкан гезитке чыгып, биз сүрөт менен чыккан агабыз. Анда курамга менен ойногон. Анан ошондон көбүнчө биз ошондон үйрөнгөнбүз. Алмаз Чокморов, Марс Чокморов сиздердин туугандар да. Марс Чокморов деп айта турган болчу болсок, биздин агабыз Намырбек. Ошол кишинин балдары. Намырбек өтүп кетти, ошо бир 5-6 жыл болуп кетти өтүп кеткенине. Ошол кишинин балдары Намырбек. Баягы биздин инилер болот, орусча айтканда племянниктер. Марс менен Алмазды айтып отурсаң, көп нерсе. Ал эми өзүнчө тема го, мен муну сурап калган себебим. Бир эле Алмазды айтып көрөйүн. Алмаз деген ал Пахтакор командасына чакырылган, ойногон бир сезон. Анда ойноп атканда Сүйүнбаев Сомин болуп турган бул жерде. Сомин келет да, анан кийин Өмүрзаковду айда дейт, алып кел баланы дейт. Эмне үчүн кетиресиңер ал баланы, футбол ойноп аткан баласы десем, анан Симакулга Өмүрзаков келет. Симакул да деп, Алмазды алып келип, мен алып келе албай атам, барып алып келгиле дегендей темада айтат да. Анан бул жерден анан илгери Симакул ошолдо Седьмая поле, чрезвычайный комиссар, ошол жакта тартылып аткан ошол убактарда. Анан барбай, Алмаз, кай бар, үйүңө бар болсо да дегендей темада айтылган. Анан Алмаз кайтып келген, Пахтакордо бир сезон ойногон. Ал эми Марс болчусу Ворошиловград Луганский деген команда. Кылчылыкты абдан жакшы билген жигит болчу да деп койсок болот да. Баарыбыз эле ушундайбыз да, баарыбыз деле ушундай болгонбуз. Так, рахмат. Эми буягы деле жакшы болду, буягы деле жакшы болду. Сиз ошондо эң кенжеси болуп атасызбы? Жок, Симакул кичүүрөөк. Сиз ошондо 80ден өтүп атасызбы мында азыр? Үчтөмүн, 83тө. 83төсүзбү? 38де. Ой, андай көрүнбөйсүз. 38де. Мен жана 8ди которсоң. Эме, бир тууганым эле көрдүм эле, тиги бир тууганыңыздар мектепте мугалим эмеспи? Аял? Кызбы? Кыз. Чоң Арыкта. Чоң Арыкта мектепте мугалим, э? Агам. Анан эң улуусу болсо чоң баягы Чабан беле, жылкы беле эң улууңуздар? Султан эң улуусу. Анан кийин Чабан, Чолпонкул. Чолпонкул. Анан сүрөт эме бар. Эжем. Летчик бар эмеспи, летчик? Летчик эмес. Летчик эмеспи? Ким айтып атат летчик дегенди? Вертолетчик. Вертолетчикпи, иши? Вертолетчик ал эме, геолог. Геолог, а, геолог. Сиз Геолог. Азыр бизде, биздин 11 бир туугандын ичинен жана сиз сурап калбадыңызбы, 11 бир тууганбыз, 11 бир туугандардан ар түрлүү кесиптегилербиз семьябызда. Мисалы, менден баштайынчы, мен бескультурник деп коеюн. Физкультурада, спорт комитетте иштедим, кафедра заведующий кафедра болдум, иштедим. Илерки Маяковский атындагы кыз келиндер институту, чуть ли не Крупская деп, перепутали тогда, Крупская, ошондо иштедим. Ошол жерде иштеп туруп, кафедра башчысы болуп туруп, доцент деген даамды алып туруп, пенсияга чыктым. Мен физкультурникмин. Менден улуу агам азыр пенсияда, ал геолог. Менден кичүү Симакул, киноактер, сүрөтчү, спортсмен. Анан кийин менден кичүү кызым мугалимдик кызматта иштеди, иштеп, азыр пенсияда. Менден улуу агам Бакыя, который жана волейболду ошондон үйрөнгөнбүз, ал театр опера балетте контрабас деген инструментте, аспапта көп жыл иштеп, театрдын подвалында иштеп, пенсияга чыккан, азыр өтүп кетти дүйнөгө. Андан улуу агам военный, Марс менен Алмазбектин, Марс менен Алмаздын атасы. Атасы военный, азыр майор звание менен чыккан пенсияга. Азыр полковниктер менен чыгып атпайбы. Анда майор деген деле о кадимкидей болчу, полковникти алыш үчүн охо Москва бекитчи. Анан кийин агам, андан улуу эжем, эжемден улуу Чолпонкул байкем чабан болуп иштеген. Чабан болуп иштеген. Анан кийин эң улуу агам, эжем дагы давай хозяйка болуп, үйдө эметчи. Анан эң улуу агам Султан, мына Нурсейит отурбайбы ол жерде, ошонун муну акеси, ошого окшоп калыптыр, көбөйүп отурган байкабай. Ал киши дагы ошо өтүп кетти. Темир уста болуп жүрүш иштеп. Ал темир уста. Атабыз дагы комуз чаччу эмес, комуз эмес. Илгери эсибизде кичинекей балабыз, мындай камыш менен эме кылар эле, табак кырчу эле, көрбөй калдык ата. Андай чайга. Табакты кырчу да, отуруп табак кырып, андай Луганскийде бир сезон ойногон чакырылганда анда.